Коомчулуктун пикири аткаминерлердин чечим кабылдоосуна күчтүү таасир эте баштады. Бул ачык коомдун калыптанышына салым кошо турган чоң жетишкендик деген пикирин Алмазбек Атамбаев 24 декабрда журналисттер үчүн өткөргөн маалымат жыйынында билдирген. Коомчулуктун пикирине маани берип эсептешкен негизги учурлар кайсылар болду? Кабарчыбыз Гүлнара Касымбекованын материалында. Азыр маалымат технологиясынын заманы, коомдун көпчүлүк бөлүгү жаңылыктарды интернеттен алат. Анан да жаштардын басымдуу бөлүгү социалдык түйүндөрдөн чыкпайт. Мындан улам кандайдыр бир маалыматты жашыруу мүмкүн эмес. Кайсынысы болбосун калкып чыгып турат. После второй революции, вот что я заметил, экинчи революциядан кийин бийликтегилер жана аткаминерлер коомчулуктун пикирине чоң маани бере баштады. Бул ошол революциянын негизги жетишкендиги десек болот. Ал тургай айрым маселелерди чечүүдө көпчүлүктүн пикири сөзсүз эске алынып жатат. Азыр өлкөнүн тагдырын чече турган маселелер эле эмес. Мамлекет кайсы акчаны эмне максатта алары, кайда жумшары дагы алаканга салгандай билинип турат. Силерни алба деп эл айтты эле, албай калбады. Элдин күчү бар болбой эле. Элдин күчү болуш керек. Элге башы иш керек. Ак үйдө отурса деле. Мурдатан бери, мурда, может быть, элди көзүнө илбечи, а бирок азыр кубакта элдерди кадимкидей эле элден коркуп эле элдердин мнениясы менен кадимкидей эле сана бөлүшүп калды. Бул биздин мамлекет кызматкерлери, чиновниктерди кооптондурган дагы бир тармак, бул социалдык тармак болуп калды да. Ошондуктан чиновниктер, мисалы, бүгүн көпчүлүк эле чиновниктерди, мисалы, Facebook'та же болбосо башка социалдык тармактарда өзүнүн даректерин ачып, ошол жерде отурган чиновниктерди да көрүп калабыз да. Азыр биздеги маалымат каражаттары биринчиден абдан кайсыл бир окуяны абдан оперативдүү беришет. Ошого жараша эле ошондой эле тездик менен мындай коомдук реакция жаралатат да ошол окуяларгачы. Мисалы, буга чейин жанагы эшекке байланыштуу окуяны алалы да. Заматта эле мындай маалымат каражаттарын баары жазып чыгып, мындай коомдук реакциялар абдан курч болду. Ошол эле депутаттардын чыгымдарын кыскартуу. Жогорку кеңештин депутаттарына кресло сатып алат деген маалымат коомчулуктун талкуусуна жем таштаганы көпчүлүктүн эсинде. Анан да креслонун аркасы менен интернеттеги талкуудан улам айрым фракциялар кайсы бир кол тийбестиктерден баш тартты. Өкмөт кежи мамлекеттик сатып алуулардын порталындагы жаңылыктарды журналисттер жана аналитиктер бирин калтырбай окуп турат. Алар аркылуу коомго маалымат жетет. Анан албетте көпчүлүк дагы талкуулап аткаминерлерди сындап чыгат. Бул жагдай чиновниктердин таза иштешине таасирин тийгизүүдө. Эскерте кетсек, өлкө башчы маалымат жыйында аткаминерлерди көпчүлүктүн пикири сестендип жатканын айткан. У нас же что меня радует больше всего? У нас начинают смотреть на общественное мнение. Это главное, что меня радует. Все министерства, ведомства, судебные там руководители начинают смотреть, а как по этому делу реагирует народ и так далее. По любой вещи. Это прекрасно. Вы, может, это не замечаете, и вроде бы там мелочь, там за кресло идет свистопляска, потом это решение меняется. Но это говорит о том, что общественное мнение, благодаря, конечно, вам, тут я вас редко хвалю, но похвалю. Благодаря вам общественное мнение начинает в стране играть очень большую роль. Это прекрасно. Өкмөттөгү аткаруу бийлиги катары элдин кеби менен эсептешпей койбойт. Анан дагы андагылар интернетке чыккан ар бир маалыматты кыя кетирбей чынбышыгын аныктоодо. Элдин пикирин өкмөт ар убакта изилдеп карап, соц сеттерде жазылып турса ошолордун баарын карап турабыз. Анткени элдин пикири правительствонун жумушуна абдан керектүү. Азыр ал тургай аткаминерлер унаасын туура эмес жерге токтотсо дагы талкууга алынат. Кыскасы, чиновниктердин иши эле эмес, баскан турганы дагы коомчулуктун элегинен өтүп турат. Гүлнара Касымбекова, Канат Канеметов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук биринчи канал.